Ошол биз жолуктук, ошол миллиондордун арасынан эмес, миллиарддардын арасынан да жолуктурат экен ошого. Ушул сөз үчүн кол чаап коелучу. Биз жолуктук, миллиарддардын арасынан да жолуктуруп атат чындыгында. Бизде ошол мурун төртүнчү сезондо биз айтып кеткендей эле, ошол жанагы ата энеси келет, таанышабыз, ушундай болот, буюрса, ушундай жакшы жаңылыктар менен бөлүшөбүз, буюрса, ушундай болгон атат деп элдерге айттык эле. Ошол нерселердин баары да болду. Ата энеси ошол Кореядан келип, Кыргызстанга биринчи жолу келишти, Кыргызстанды биринчи жолу көрүштү, Кыргызстан кандай экенин, анан мен менен таанышып, чогуу тамактанып, таанышуу болду. Ата энеси менен тааныштык, отурдук, сүйлөштүк. Роза менин ата энем менен уже үч төрт жолу жолуккан. Үйдө бир майрам болсо, мен менен чогуу үйгө барат, бирөөнүн туулган күнү болсо, мен менен чогуу үйгө барат. Кызмат кылабы? Анысын болсо, ошол таң калыштуусу, мен мындай неги күткөн эмесмин. Биринчи жолу үйгө барганда үйдөгүлөр менен тааныштырам деп, кененирээк сүйлөшүп отурсун деп. Бул дагы мен шашлыкты мындай Кыргызстандан жеп көрдүм биринчи жолу, бирок мындай өзүм жасап жеп көргүм келип атат деген үчүн, хорошо деп, үйгө алып барып шашлык уюштуралы деп, шашлык жасатып, буга үйдөгүлөр менен биротоло таанышсын деп, ошентип отуруп эле, анан келип алып эле: «Жок, чайды мен куям, келин куят экен», — деп, чай куюп, столдорун, немелерин улам тазалап, арчып, анан кийин түнкү саат уже 12 болуп калган да. А мен муну үйүнө жеткизип коюшум керек болчу. «Жүр, үйүңө жеткизип коеюн», — десем, «Моунча идиштин баарын ким жууйт?» — дейт. «Карындашым жууп коет», — дедим. «Карындашым жууп коет» десем, «Эмнеге карындашың кантип жалгыз монун баарын жууйт? Мен жуушуп бүтүрүшүп коюп кетем». Олчок.